Курч ковид болбош үчүн, пост ковид болбош үчүн же болбосо курч ковид жеңил өтүш үчүн, пост ковид болбош үчүн биринчи чоң мындай эң кеңеш, жакшы кеңеш, бул эмдөөдөн өтүш керек да. Мына бүгүнкү күндө далилдер бар: вакцинациядан адам өтсө, ал курч ковид менен ооруп калса дагы жеңил ооруйт, бирок пост ковид болбойт да. Демек, вакцинация бул өтө мындай керектүү нерсе да. Жалаң эле курч ковидтен сактабайт, ал пост ковидтен да сактайт вакцинация. Андан тышкары, жанагы биз айтып аткан, мисалы, колду жууш керек, маска тагыныш керек деген, ортодогу аралыкты сакташ керек деген ушул кеңештердин баардыгы ошол пост ковидтин дагы алдын алуу мындайча аракеттери да.